Ремонту өтө мыкты деңгээлде болгон, сатыла турган үч бөлмөлүү квартира чыкты, туугандар. Издеп жүргөндөр барбы? Негизи семьясы деги эле баласы өтө көп болгон, мындай баласы өтө көп болгон семьяларга бул квартира өтө бап келет. Үч бөлмөлүү квартира, сквозной, коммуникация баардыгы иштейт. Ремонтуна мындай отвечаю дейт, өтө мыкты деңгээлде ремонт болгон экен. Азыр видеонун аягына чейин көрсөңүздөр, өзүңүздөр деле таң каласыздар. И Ошто ушундай квартиралар барбы деп мынтип ойлонуп каласыңар да. И Ошто эле мындай жакшы шаар, өнүккөн шаар окшойт деп. Туруп туруңуздар, азыр жол тараптан адрестерин түшүндүрөйүн. Келип, анан сатылуучу квартираны кеңири көргөзүп берем, шашылбай. Так, достор, мен турган жер бул Ош шаары, бул жак Ак Буура дарыясы, жолдун наркы бети Навои парк, баарыңыздар билесиздер. Бул жака жүрсө базар, азыр базар көчүп кетти, нары жак жаңы мост. Ушундай сонун локацияда мына домду көрө аласыздар. Сафари строй компания Сафари, домдун аталышы болсо Мажрумтал. Сатыла турган квартира 14 этаж домдун 12-этажында. Достор, келүү жолун түшүндүргөнчө квартирага келдим. 12-этажга чыгасыздар, дом өзү 14 этаждуу, лифттер иштейт, чоң жакшынакай лифти бар экен, эшикти ачып киресиздер. Өзү эки бөлмө, бирок үч бөлмөгө жасалган. Евро трешка деп коет, туугандар, евро трешка, үч бөлмөлүү квартира. Азыр бул жака кирсеңиздер, баарыңыздар билген кухня плюс зал, бул жак ажаткана, мына жак болсо душ, бул жак болсо спальный, мына жак болсо конок бөлмө. Так, туугандар, азыр жабып калды го. Квадратурасы 80 квадрат метр. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар, баардыгы центральный. Так, мына паровой батарейкалар орнотулуптур. Сквозной, туугандар, эки тараптан күн тийип турат. Анан мына видти караңыздар, көрдүңүздөрбү? Сулайман тоо, парк, баардыгы сонун болуп көрүнүп турат экен. Жакшы, ТВ зоналары даяр, подсветкалары менен, люстра орнотулган, дизайнерский ремонт, отопление, кондиционердин түтүкчөлөрү чыгарылган, баардыгы уже даяр экен. Туугандар, лайктан басып коюңуздар, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жиберип коюңуздар, алар дагы кирип көрүшсүн. Квартира издегендер азыркы учурда көп, билесиздер. И бул жака кире турган болсок, спальная комната, ата энелер уктайт, ата энелер эс алат дегендей. Эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калат. Шкафтар до потолка жасалган, мындай кроваттары менен, көрпө төшөгүңүздөрдү алып келип эле жашай бересиздер. Бул жак күзгү, мындай подсветкалары менен. Бул жакта дагы ошо күзгүсү. Эми жеңелерибиз жасаныш керек да, туугандар, жеңелерибиз жакшынакай болуп жүрүш керек. Мына, көрдүңүздөрбү, занавескалар бар, паровой батарейкалар коюлган. Эми келип көрүп кетиңиздер, өзүңүздөрдөн эч нерсени аябаңыздар. Акча барбы, жашаш керек, жашоо бар, жашаш керек деп коет го. Так, жакшы, эми мына жака өтөйлү. Чекеден көргөзүп атам, чтобы сиздердин дагы башыңыздар айланып калбасын. Так, азыр мына бул жагы Европа, ушул жерде отуруп, мына жерге тамак коюп, чай иче бересиздер. Эки жашка арналган столдор, стулдар даяр, шамды жаап коюш керек. Газ плита даяр, вытяжка иштейт, раковина, микроволновка, холодильник, баардыгы бар, баардыгы жаңы. Көрдүңүздөрбү, Европа өзүнчө элечи. Мындай өзүнөн эч нерсени аябай, мындай бизнесмендей болуп жашагандар бар да, крутой болупчу, ошолор алып коет жөн эле бул квартиранычы. И сонун экен деп туруп эле. Так, мына жер ТВ зона, телевизорду бул жака коесуздар. И бул бурчка диван коюлат, ушул жерден кино көрүп, кучакташып, эс алып, жумуштан кийин сонун болот, туугандар. Жашоо бар, жашаш керек деп коет. Мына шаардын бурч бурчтары, туугандар, бурч бурчтары көрүнүп турат. Дагы эмне маалымат берейин мындай, туугандар, айтыңыздарчы. Мынаны айтпай калдың деп айтсаңыздар, сразу азыр эле айтайын. Ошолорду айтпай калган болсом, ээси менен сүйлөшүп, өзүңүздөр дагы келип көрүп кетесиздер, телефондо бүтө турган иш эмес. 80 квадрат метр, евро двушка. Могул жагы до потолка сонун шкаф жасалыптыр, могул жагында дагы бир шкаф бар, люстраны көрдүңүздөр. Мына кире бериштери кафель, могул жак күзгү, подсветкасы менен, жакшы. Мына стиралка, раковина, күзгү, альфтон, баардыгы ушул жакта. Теплый пол, туугандар, кире бериш менен санузелдер теплый пол, жылуу экен бассаң. Бул жак ажаткана, мындай коврик таштап койгон, полкалары бар, аромат жыттанат, жакшы. Анан Торнадо. Көрдүңүздөрбү? Мындай торнадо да, мындай суу мындай айланып, тазалап, тазалап туруп кетип калат мынакка. Торнадо деп коет, туугандар. Орусча билбегендер бар да эми. Дагы эмне маалымат берейин? Бул жагы өтө өзгөчө го. Так, 80 квадрат метр, ар бир квадрат метри 1490 доллардан бааланды, и бул айтылыш баасы, түшүрүп берет. Айткан баасына сатпайт. Өзүм деле сурадым азыр, түшүрүп бересизби десем, ооба, түшүрүп берем, жакшы эле кем болот деп атат. Келип көрөсүздөр. Бул даяр квартира болуп атат. Көрпө төшөгүңүздөрдү алып келип эле жашайсыздар. Болду. Эч нерсе кылыштын кереги жок. Көрдүңүздөр, болду. Так, мындай алып бир айландырып көргөзүп коеюнчу.